Саламатсыңарбы балдар? Анда эмесе бүгүнкү тарбиялык сабагыбызды баштайбыз. Балдар, бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнү деген темада болмокчу. Ал эми бүгүнкү сабактын максаты төмөнкүдөй бөлүктөрдөн турат. Биринчи, ВИЧ деген эмне жана анын жугуу жолдору менен таанышабыз. Экинчи, СПИД деген эмне? Бул суроого жооп табабыз. Үчүнчү, СПИД айыккысыздар деген темада ой жүгүртөбүз. ВИЧ деген эмне жана анын жугуу жолдору? ВИЧ АИВ деген эмнени билдирет? ВИЧ орус тилинде кыскартылган сөз, АИВ кыргыз тилинде. АИВ А адамдын, И иммунодефицит, В вирусу. Демек, АИВ деген адамдын иммунодефицит вирусу дегенди түшүндүрөт. ВИЧтин мүнөздөмөсү. ВИЧти алып жүрүүчү болуп, ВИЧ жугузуп алган адам эсептелет. Ал организмдин иммундук системасын башкарат. Лимфоциттерге, башкача айтканда ак кандуу телолорго чабуул жасайт. 60 градустан ашык температураны көтөрө албайт. Аба аркылуу жукпайт. ВИЧ инфекциясынын козгогучу болуп, адамдын иммундук жетишсиздигинин вирусу эсептелет. Азыркы убакта вирустун ВИЧ-1 жана ВИЧ-2 деген эки түрү аныкталган. ВИЧ кайдан пайда болгон? Буга чейин көптөгөн ар түрдүү божомолдор айтылган. Анда кулак салабыз. ВИЧ-1дин бабалары болуп, эки майда маймылдардын тибинде жашаган эки башка вирус болгон. Алар бир жерде шимпанзенин организминде кошулган. Андан соң адамга өтүп, мутацияланган. Шимпанзе вирусту майда маймылдардан алганын далилдешкен. Ноттингем университетинин окумуштуусу Пол Шарп шимпанзелер өздөрүнүн байыркы туугандарынын этин жеп вирусту жуктурган деп эсептешет. Бул штамдар балким миллион жыл мурун шимпанзенин организминде пайда болуп, ал кийин жүрүп адамдын иммундук жетишсиздигине мутацияланган деген божомолдор. ВИЧ инфекцияны жуктуруунун жолдору. ВИЧ инфекциясы төмөнгүдөй 3 жол менен жугат. Биринчи, наркотикалык заттарды колдонгондо, кан аркылуу. Экинчи, башаламан жыныстык жол аркылуу. Үчүнчү, вертикалдуу, башкача айтканда энеден бала. Наркотикалык затты колдонгон наркомандар арасында стерилденбеген шприц жана ийнени, наркотикти бир идиштен чогуу пайдалануу, оору жуккан наркотикти колдонуу бул ВИЧ-СПИДти жугуусунун эң коркунучтуу жолу болуп эсептелет. Экинчи, жыныстык жол аркылуу. Канчалык башаламан, корголбогон жыныстык катнашта болсо, ВИЧ-СПИДти жуктуруу тобокелдиги да ошончолук жогору болот. Үчүнчү, вертикалдуу. Мында ымыркайларга ВИЧти жугузуучу болуп, ВИЧти алып жүрүүчү же СПИД менен ооруган энелер эсептелет. Булардын көпчүлүгү наркомандар же башаламан жыныстык катнашта жүргөн аялдар. Муну менен катар эле гемофилия менен ооруган адамдар колдонгон препараттардан жана кан куюудан да жугат. Бактыга жараша кан донорлорун дыкаттык менен текшерүүнүн натыйжасында кан куюудан жуктуруп алган балдардын саны азайып баратат. Дагы оорулуу энеден балага жуккан учурда алгачкы жылы дарыланып айыкса болот. СПИД жана ВИЧ кайсы учурда жукпайт? Алгач, бассейнде же сууда сүзүүдө, жалпы идиш аякты колдонгондо, бирге тамактанганда, душка же мончого түшкөндө, жалпы туалет колдонгондо, досуңуз менен кучакташканда, баарлашканда, сүйлөшкөндө, өбүшкөндө,
кол кармашканда бул жолдор менен жуктуруп алуу бир дагы жолу катталган эмес. СПИД деген эмне? Ушул теманын тегерегинде маалымат алабыз. СПИД кыргызча которулушу кабылданган иммундук жетишсиздиктин синдрому, башкача айтканда КЖС деп кыскартылат. Иммунитет бул ар кандай зыяндуу бактерия жана вирустардан коргоочу адам организминин системасы болуп эсептелет. ВИЧ иммунитетти басаңдатып, организм түрдүү ооруларга чалдыгып, адам ооруй баштайт. Натыйжада иммунитет өтө төмөндөп, СПИД оорусу пайда болот. Бул дарт көп жылдардан бери жер планетасынын чоң көйгөйү болуп, дарысы бүгүнкү күнгө чейин табыла элек. Ушул себептен Бириккен Улуттар Уюму тарабынан 1988 жылдан тарта 1 декабрь бүткүл дүйнөлүк СПИДке каршы күрөшүү күнү деп белгиленип келе жатат. ВИЧ СПИДти жуктуруп албоо үчүн эмне кылуу керек? Алкоголь да наркотик экендигин эсиңден чыгарба. Анын таасиринен кырдаал башкаруудан чыгып, ойлонулбаган иш-аракеттерге барууга туура келет. Мына ошондо СПИД жуктуруп алуу коркунучу жогорулайт. Эркиңди башкара бил. Эч качан наркотикти байкап көрчү деген сөздөргө алданба. Эсиңде болсун, бир гана ийнени колдонуу менен СПИДти жуктуруп алууга мүмкүн. ВИЧ СПИДтен жабыр тарткан адамдын организми гана жабыркабастан, инсандын ички дүйнөсүнө дагы зыян алып келет. Мындай адамдын психологиясы да өзгөрүп кетет. Бүгүнкү күндө СПИДти дарылоо мүмкүн болбогондуктан күн сайын оорулуулардын саны өсүүдө. Буга байланыштуу ар бир инсан ооруну жуктуруп алуудан сактанса, ал анын жеке коомго кошкон салымы болот деп эсептейбиз. Эми балдар, төмөнкү расмий маалыматка көңүлүңөрдү бургула. Республикалык СПИД борборунун расмий маалыматы боюнча 2020 жылдын 1 январына карата өлкөдө ВИЧ жуктурган 9680 адам расмий каттоодо турат. Алардын ичинен 680 оорулуу адам 14 жашка чейинки балдар, 532 чет өлкөлүк оорулуу адамдар. Ал эми 2017 жылы ВИЧ жуктургандардын саны 7804 адамды түзгөн болсо, бул көрсөткүч ушул 2020 жылдын башына карата 1876 адамга көбөйгөн. Демек, ушул 2020 жылдын ушул айларына карата, декабрь айына карата, демек, адамдардын ВИЧ жуктурган адамдардын саны 10 миңден ашып кеткен деген божомол бар. Балдар, сабагыбызды жыйынтыктаардын алдында мен силерди эмнеге чакырмакчымын? ВИЧсиз жашоо бул сенин тандооң, сенин келечегиң. Эгерде өз келечегиңе балтачактын келбесе, жогоруда айтылган эрежелердин баарын сактап, өзүңдүн келечегиңе жаркын көз караш менен кара.